Айткым келет, Мирбекке чоң чоң ыраазычылык. Анткени балким, мындай Мээрим Төлөпберген отурган кезимде Мирбектин да көп салымы бар. Анан көбүсү мени Мирбектин жубайы деп тааныйт. Ошол сени чалатпайбы? Жок, ни в коем случае. Кандай гана болбосо дагы, ал деген менин үч баламдын атасы. Биз сонун 9 жыл бирге жашаганбыз, бактылуу күндөр да болгон, көп нерселер болгон арабызда. Анан мен билем, башка аялдар балким башка ситуацияларда айтат: «Жок, менмин». Мен антип айта албайм, анткени элестет, мен 31демин, анан ошонун 12 жылын мен бир адам менен бирге болчумун. Мен кантип ал адамды мындай өзүмдүн жашоомдон чыгара алам? Чыгара албайм. Ошо мен ойлойм, мен Мээрим Төлөпбергендин азыркы убакыты, бул дагы ошо чоң адамдын, мен ойлойм, бул эң таланттуу, эң сонун бир артист биздин шоу бизнесте. Бул мындай артисттер заманда бир гана төрөлөт. Ушундай Чыңгыз Айтматов бар, көп Алыкул Осмонов деген көп көп инсандарыбыз бар. Мен деле Мирбек Атабековду ушул катары, ушундай катар адамдарга кошом. Анан мен да өзүнө постоянно айтам: сени менен замандаш болгонума мен аябай кубанычтамын. Ооба, негизи эле Мирбек Атабеков мырзанын ырларын окусаңар, ушул Мээрим Жалаң эле Мээримге арнай береби? Жок, мага эмес. Жана «Девочка тайна» деген менмин да.